Кемпироватты коргоо комитети абакта жаткан аялдарды жана бүгүнкү күндө ооруп жаткан саясатчылар Азимбек Бекназаровду, Равшан Жээнбековду, Мамбет Жунус Абыловду жана активист Талайбек Мадаминовду ооруканага чыгарууну талап кылды. Кемпироватты коргоп камакта жаткан саясий туткундар Жогорку Кеңештин төрагасына, адам укуктары боюнча түзүлгөн комиссиянын төрайымы Гүлө Кожокуловага, Акыйкатчы институтуна кыйноолорду алдын алуу борборуна кайрылып, биздин талапка көмөктөшөт жана абакта абалыбыз менен жакындан таанышып кетет деп ишенебиз деп жазылат маалыматта. Былтыр 23-28 октябрда Кыргызстанда оппозициялык маанайдагы бир топ саясатчы, укук коргоочу, активист жана блогерлер жалпысынан 30га жакын адам жапырт кармалган. Ички иштер министрлиги алар жапырт башламандык уюштурууга даярдык көргөн деген шек менен кармалганын билдирген. Кылмыш ишин козгоого алардын Кемпироват суусактагычы боюнча 22 октябрда Бишкектеги кафелердин биринде өткөргөн жыйыны негиз болгону айтылган. Жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоорун кайра иштеп чыгуу үчүн түзүлгөн жумушчу топ бүгүн 30 январда жыйынга чогулду. Анда медиа сектордун өкүлдөрү тарабынан мыйзам долбоорунун иштелип чыккан жана азыркы тапта сунушталып жаткан версиясындагы ар бир беренеге түшүндүрмө берүү сунушу айтылып колдоо тапты. Документте камтылган беренелердин аныктамасы ушул аптанын соңуна чейин бериле турганы белгилүү болду. Жумушчу топтун кийинки жыйыны 10 февралга белгиленди. Медиа эксперт Юрий Ахмат Алагушев блогерлерди ЖМКга теңөө сунушун ким киргизди деген суроо салды. Ал эми жумушчу топтун мүчөлөрү алардын иши ачык жана элге жеткиликтүү болушун талап кылышты. Эске салсак, президенттик администрация жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө жаңы мыйзам долбоорун коомдук талкууга чыгарган. Анын негиздемесинде 1992 жылы кабыл алынган мыйзам заман талабына жооп бербей калганы жазылган. Документ коомдук талкууга чыгарылгандан кийин өлкөдөгү медиа уюмдар, журналисттер жана бир катар юристтер нааразы пикирлерин айтып чыгышкан. Жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоорун кайра иштеп чыгуу үчүн жумушчу топ 5 декабрда түзүлгөн. Ага президенттик администрациянын өкүлү Мурат Тукушев баш болгон 5 киши, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинен жана медиа коомчулуктан 15 киши кирген. 7 декабрда анын курамын бекиткен тескемеге президент Садыр Жапаров кол койгон. Жалал Абад облусунун Майлуу Суу шаарында таза суу жана жылуулук берүүнү токтотууга байланыштуу келтирилген материалдык чыгым 43 821 000 сомду түздү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашкандай, инженердик кызматтардан келтирилген зыян 15 777 910 сом 50 тыйынды. Калыбына келтирүү иштеринин суммасы 1 834 628 сом. Экономикалык зыян 26 609 304 сомду түздү. Эске салсак, үстүбүздөгү жылдын 12 январында катуу сууктан улам Майлуу Суу шаарынын калкына таза суу берүү үзгүлтүккө учураган. Тактап айтканда, таза суу сактагычтагы түтүктөр тоңуп, суунун басымы кескин төмөндөгөн. Жашоочуларга берилген суунун көлөмү азайып, номер 1-3-4 отказанда суу берилбегендиктен жылуулук берүү токтотулган. 23 январда жылуулук берүү иши калыбына келтирилди. Жашоочунда эстик азап жок. 5 gün altı gün yatıp çıktı olan eline. Айдоочу сөз кылып жаткан бул кара кече көмүр кенинен бир күндө эң аз дегени 200 жүк ташуучуна көмүр жүктөп чыгып, Кыргызстандын аймактарына ташыйт. Казылып алынган жеринен 1 450 сомго бааланган 1 тонна көмүр карапайым калкка жеткиче баасы кыйла жогорулайт. Кышта тоже тейтенип өтөбүз. Жакта көмүр болот, болбойт. Жүрөбүз. Күйөдө 5 күн жатабыз, 6 күн жатабыз. Машинер бузулат. Жол мындай кыйын нерсе. Өтө оор. Ошо кыйын. Ошого табаса көмүр жетпей атат, жетпей атабыз. Аны тендерлеп коюп, тендер бер. Мына 5 күндөн бери жатып, көчө ойнаран келип жатат. Биз ушу жумга күнүндө турган болобуз, бирок эмнеге тартып атабыз да? Токтоолго. Көмүрдө чыгышында эме деле жок, мына жалып деле жок. Келип эң көп жатканыбыз баягы башында эме болуп калды да, 3 күн болуп калды. А так мына 2 күн 1 күндөн эле тартып кетип атабыз да. Көмүр чыгышы жакшы эле чыгып атат. Биз келебиз, биз келип очередь менен киребиз да, как положено эле кирип жүктөп кетип атабыз. Биз бияктан 1 450 алабыз, барганда май союз менен 4 700 чейин сатабыз да. Ошо майыбыз кетет, жолубуз кетет, тамак аш кетет. Ошо 27 тоннадан байбай үйүп жүктөгөндө 30 тоннага чейин болот да. А так норма жүктөгөндө 27 тонна жүктөйбүз.
Karageçe filialının başkı injineri Talaybek Aşıtov, avgust ayından beri aymaktan 1,5 tonnağa jakın kömür kazılı alıngandığın bildirip, kızmatkerler üçün iştöğü toluk şart tüzülgöndügün belgiledi. Bunda tazolo işleri biz tokta öyle, yıl boyunca tazolo işleri jüre öğret. Gömür beri bizde olsa avgustun 1'inden başlayan. Azırkıga çeyin, geçeyin gününün alganda malumatlarına 1,420,000 tonna gömür verdik. Anisinden bolso 400'den aşığın 420,000 deyin uje biz teske verdik mayda gömür. 1,000,000 oyun bolso elge gezek gömür olu aldı. Jumuşların sanı olsunca azırkı uçurdan meştir atkan vaqta da ona emede 193 kişi az işte atat. Oşunun 100'ü mamlekettik işkine hizmattağı kişiler. 93 bolsa gelgen bizdeki tender mengilgen arendatordagı kişiler işteyt. Aşıtov ошондой эле өлкө аймагында буга чейин катталган суук аба ырайында кыйынчылыктар болгонун жашырган жок. Бирок ал калкты көмүр менен камсыз кылуу процесси үзгүлтүккө учурабагандыгын белгилеп өттү. Суук болгондон барылсаң ушул жерде мына келип атабыз. Белки вактанындагы келип жумушчулары, балдары келип да жардамга келди. Мына кыргыз көмүрдөн да келип мына жардамда жүрүшөт. Келип агы чогу биз бияктан агым көп болду. Көп болду. Биз ошол учурда биз баягы көмүр чыгарып, көмүрдү биз токтотуп койгонго аракет кылдык, иштеп атабыз азыркыга чейин. Катуу эмеде. Келгендердин баарын телегенге үлгүрүп алдык арабыз, топтолуп калдыбы? Жок, эми топтолуп эле атышты, көп болгон учурдачы, бирок биз мындай элдердин баардыгына тең эле мындай бир калыпта жүктөп, анан биз кетиргенге аракет кылып аттык, баардыгына тең эле. Биздин өзүбүздүн милдетибиз өзүбүз кызматыбызды аткарып аттык. Карагече көмүр кенинде мамлекеттик ишканалардан тышкары жеке менчик да мекемелер иш алып барат. Шарбон жабык акционердик коомунун техникалык директору Нурлан Бадыкеев көмүр казуу ишиндеги учурда жаралган көйгөйлөргө токтолду. Быйыл кичине эме болуп калды, отставание скрышной жумуш боюнча. Причинасы эң биринчи оборотные средства жетпештүүндө, анткени бүт баары кымбаттап эметип кетти. Мол, биз еще последний раз пандемияга чейин баасын көтөргөнбүз да, андан бизге негизи баасын өкмөт бекитет да, антимонопольный комитет. Быйыл заявканы берсек, эмен көмүрдүн баасын көтөргөнгө болгон 100 сомго эле көтөрүп бериптир. Өзүңөр көрүп атасыңар, бүт баары 100 эсе кымбаттады. Солярка, мол, май эле анча кымбаттады. Азыр 80 сомдон, ал кезде болсо 31-ден сомдон болчу. Запчасттар кымбаттап кетти аябай. Биз мол бизде 5 кубовый электрический чоң экскаваторлор иштеп атат. Алардын запчасттары бүт эле Россиядан алып келебиз. Өлкөдөгү эң ири көмүр кени болгон Карагечеде учурда 450 кызматкер 2 нөөмөт менен тынымсыз иш алып барат. Белгилей кетсек, акыркы мезгилде Кыргызстанда энергетикалык кризис орун алып, электр энергиясы тартыш болуп жаткандыгы маалымдалган. Буга кошумча күйүүчү майдын баасы өсүп, ортомчулар көмүргө бааны эпсиз көтөрүп ийгендиги да талкуу жараткан. Мындан улам өкмөт көмөк көрсөтүү максатында арзан көмүр сатуун ишке киргизип, тоннасын 4000 сомдон саткан атайы жерлерди уюштурган. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы арзан көмүр элге паспорт менен сатыларын жана бир киши 2 тоннадан ашык сатып ала албай тургандыгын билдирген. Жалал Абад облусунда карактоо менен алектенген кылмыштуу топтун 2 мүчөсү кармалды. Шектүүлөр 28 январда колго түшүрүлдү. Алардын биринин Жалал Абад шаарындагы үйүн тинткенде 2 бычак, колго жасалган 1 тапанча окшош курал, Макаров үлгүсүндөгү 2 тапанча, 4 ок табылган. Экинчи шектүүнүн автоунаасынан бычак чыккан. Алар Жалал Абад шаардык ички иштер башкармалыгынын уактылуу кармоочу жайына киргизилди. Экөө тең мурда соттолуп чыккан аныкталды. Алабука районунун тургуну шектүүлөр анын колуна бычак сайып, тапанча менен коркутуп, 50,000 сомун тартып алганын айтып арызданган. Мунун негизинде кылмыш жаза кодексинин каракчылык беренеси менен кылмыш иши козголуп, тергөө башталды. Жалал Абад шаарынын дагы бир тургуну жогоруда сөз болгон 2 адам анын 250,000 сомун бербей жүргөнүн, дагы 200 долларын алып бербей жатканын билдирген. Факты боюнча кылмыш жаза кодексинин алдамчылык беренеси менен иш ачылган. 2 жашар кызын сабап видеого тартып жолдошуна жөнөткөн келинге кылмыш иши козголду.
Баткен облустук ички иштер башкармалыгы билдиргендей 27 январда Кадамжай районунун тургуну арыз менен кайрылып, жарандык никеде жашап жүргөн аялы Кадамжай районунун Маркас айылынын тургуну 2021 жылы туулган А.Х. аттуу кызын уруп, зомбулук көрсөтүп келгендигин билдирип, мыйзам чегинде чара көрүүнү суранган. Бул маалымат Кадамжай районунун ички иштер башкармалыгына катталып, тергөөгө чейинки текшерүүнүн жүрүшүндө төмөнкүлөр аныкталган. Жогоруда айтылган үйбүлө 2023 жылдын январ айынын баш чендеринде өз ара келиш албай калгандыктан чогуу жашабай калышкан. Ш.М. 5 январда өзүнүн кызын уруп, уюлдук телефонуна тартып, жолдошуна WhatsApp аркылуу жибергендиги аныкталган. Бул факты боюнча балага карата соттук медициналык экспертизалар дайындалып, уюлдук телефондор далил буюм катары алынган. Наристени чырылдата сабап жаткан келиндин видеосу ушул тапта интернеттеги социалдык түйүндөрдө тарап талкуу жаратууда. Бир нече күн мурун Бишкек шаардык кеңеши коомдук транспортка төлөнүүчү акыны жогорулатуу сунушун коомдук талкууга койду. Ага ылайык жол акысын троллейбуска 15, кичи автобуска 21 сом, кечки саат 8:30 6:00 чейин 32 сом кылуу сунушталган. Анткени менен шаар тургундары жол кире кымбатташына кандай карайт сурамжылоо жүргүздүк. Менин пикирим туура эмес. Аны үчүн дагы зарплатаны көтөрүш керек. Анан көбөйтүш керек да анан бир кишинике көтөрүп коюп эле анан баарын сурай берген туура эмес. Калкка кыйын болуп калат. Калкка оор болуп калат. Бир үйдө 5-6 киши иштейт, окууга барат да анын баарын эле кайдагы 30 сом. Ошон үчүн зарплатты дагы көтөрсүн да анан көтөрсүн болот. В принципе, кымбаттатса отурган отуруп кетсек бизден жумуш иштейбиз да азыр. Отуруп кетсек жакшы эле болмок, 32 болсо эле главный үйүбүзгө кечинде жетсек, эртең менен вовремя жумушубузга келсек, кечикпей главный. Көтөргөнү менен все равно соответствовать должно. Типа отуруп барышыбыз керек, а то азыр кечинде кетейин десең тыгылып кетесиң, же кетпей такси менен кетебиз ошого. Я думаю, көтөрсө дагы жакшы эле условия кылып бериш керек го дейм. Аны жакында эле көтөрүшпөдү, көтөрүшүп эмне кылышат? Демек? Анан каршымын. Конечно, көтөрүш керек го, бүт эле кымбаттатпайбы? Каршыбыз да. Эл араң жашап атса, айлык аз, айлык акы абдан аз, анан эми очойтуп аны кошуп койсо иш окужу болот да. Нанын баасы канча болуп атат билесиңер. Бир магазинге кирип чыкканың 500 сом, 1000 сом. Мен каршымын. Меники азыр кымбаттатпай койсо деле болот эле. Себеби? Себеби эми азыр күн суукта бардык нерсе көтөрүлгөн. Сиз окуйсузбу же? Окуйм. Студентсиз э? Студенттер үчүн кыйын болуп калат дейсизби? Ооба. Бар үчүн эле кыйын болуп атат го дейм. Зачем көтөрүп берем? Көтөрбөй эле ошой эле кала берсе болбок да.